Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Арыбаңыздар, сиздер менен YouTube каналындагы баракчыдан мен Кыргызстан жараны Илимбек Исраилов. Сиздерге дал ушул учурдан береси менен бөлүшүп кетейин дедим. Эсиңиздерде болсо, Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Атыр Абдрахманова өзүнүн YouTube каналын ачты жана жарандарга кандай кылсак шайлоо мыйзамдуу өтөт жана жарандардын укуктарын өзүнүн видеосунда айта кетти. Ал видеону кийинки видеодон кийин көрө аласыздар. Жана Атыргүл Борбордук шайлоо комиссиясынын Атыр айымдын каналы бул менин видеонун описаниясынан ал каналга жана ушул видеого шилтеме таштаганмын. Ошол ссылка менен көрүп бүт баарына таратып өзүңүздүн укугуңузду билип алыңыз деген үмүттөмүн. Кайсыл укук бул? Албетте эртеге 4-октябрда болуп өтүүчү шайлоодо кандай кылса мыйзамдуу болот жана сиздин укуктарыңыз шайлоого чейин ошол жерге бюллетенди салып аткандыгын бүт Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Атыр айым айта кетти. Урматтуу шайлоочулар, мен Атыр Абдрахматова, Боршайком мүчөсү. Баарыңар билгендей форма 2 менен ызычы болуп атабыз. Тилекке каршы административдик ресурс менен добуштар сатып алуу аракеттеринин аркасынан добуш берүүнүн жыйынтыктары бурмаланып калышы мүмкүн. Ар бириңер эркин, көз карандысыз, купуя сырдуулукту сакташ менен добуш бериңер келсе, мындан аркы видеодо кантип укуңарды коргоп сактап, үстүңөрдөн чыгып коркуткан же сатып алам деген аракеттерди жокко чыгарсаң болот. Рахмат. Бул мыйзам бузуу. Мындайга жол бербегиле. Жогорку кеңештин депутаттарынын шайлоо мыйзамына ылайык 31-берене боюнча менин өзүнүн купуялуулугум сакталыш керек жана урнанын жанында эч ким турбашы керек. Кимге шайлагандыгымды эч ким көзөмөлдөй албайт. Ошондуктан кечирим сурайм, сиз бул жакка турбаңыз. Өзүнүн укугун сактай турган, коргой турган шайлоочу ушундай иш. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен Илимбек Исраилов. Каналга катталып, коңгуроону баса кетсеңиздер, Кыргыз Республикасында болуп жаткан ар кандай саясий жаңылыктарды дегеле бүт ушул коомубузда болуп жаткан нерселер сиздерге чагылдырып бергени аракет кыламын. Ар дайым бар болуңуздар. Кудай буйруса, жакшы күндөр.